Автоунаны айдап качкан адамды 7 жаштагы бала токтотуп калган. Окуя кечээ күнү Борбор калаанын Көкжар жаңконушунда таңкы саат 8:00 чамасында катталган. Социалдык тармактардын бирине шаар тургуну машинасын бейтааныш бирөө айдап кеткенин, ичинде баласы болгонун жазып, таууга коомчулуктан жардам сураган. Көп өтпөй уурдалган Mercedes-Benz үлгүсүндөгү автоуна кырсыкка кабылганы аныкталган. Салонунда 7 жашар бала менен кошо уурдалган автоуна Бишкек шаарындагы Шабдан Батыр жана Шокум көчөлөрүнүн кесилишинде мынаул жолдун четиндеги арыкта кулаган бойдон табылган. Тилекке жараша ичиндеги бала эч кандай жаракат алган эмес, бирок окуя болгон жерден машинага мыйзамсыз ээлик кылууга аракет кылган адам качып кеткен. Учурда аны издөө аракеттери жүрүүдө. Маалыматтар боюнча айдоочу аял машинаны өчүрбөй эле баштыктарын жеткирүү үчүн үйүнө кирип кеткен. Ал учурда 7 жашар баласы унаанын ичинде калган. Машинасын урдаткан айымдын айтымында баласы бар экенин кылмышкер билген, бирок жол кырсыгына кабылгандан улам машинаны таштап качкан. Ал эми патрульдук милиция башкармалыгынын версиясы боюнча унааны айдап качкан адам ичинде бирөө отурганын байкаган эмес. Машинанын ылдамдыгы катуу улаганда бала акырын айдагыла деп сүйлөп жибергенде кылмышкер чочуп кетип автоунааны токтотуп качып кеткен. Артынан жүрөгү чочуп кетип анан жанагындай жолго кирип кеткен да. Биздин ушундай версиябыз ушундай болуп атат да. А бирок азыр бул биздин ички иштер башкармалыгында атайын мыйзамсыз машина уурдоо боюнча дагы отдел менен чогуу иштеп атабыз, иш жүргүзүп атабыз. Буюрса ачылат. Шаардык ички иштер башкармалыгы учурда машинаны айдап качкан адамдын фотороботун түзүп көчөдөгү видеокамералар текшерилип жатат. Тартип сакчылары жакынкы күндөрү кылмышка шектүү жаран кармалат деп ишендиришүүдө. Адистердин айтымында мындай факты өлкө тарыхында биринчи жолу болду. Негизинен унаа уурдоо өткөн жылга салыштырмалуу 10% азайган. 2015 жылы 9 айында 270 унаа уурдалса, быйыл бул көрсөткүч 190 өтөздү. Алардын көпчүлүгү Бишкек шаарында катталып, кылмыштын 90% бет ачылган. Где-то бир 10го жетпеген пайыз ошол пайда көрөйүн деген сыяктуулар бар. Мындан жөн эле отуруп айдап кеткендер бар. Масчылыгы менен колдонуп айдагандар бар. Көбүнчө машинанын эшиктерин ачык таштап кетишет. Чындыгында азыркы матулдар машиналарга сигнализация коюлбайт. Машиналарды убагында бекитип койбойт. Атайын кароочу стоянкаларга коюлбайт. Мына этажный үйлөр жана көп этаждуу көп кабаттуу үйлөрдүкү болсо эшиктин алдында эле машиналар кала берет. Ошол убактардан пайдаланып анан машина урдагандар урдап атышат да. Мындан улам тартип сакчылар жарандарды мындай окуяга кабылбаш үчүн унааларын бекем жаап калтырууга чакырышат. Рахат Жаныбекова, Урмат Акынбек уулу, НТС.